Салам достор, 25 май акыркы коңгуроо күнү 11 класстардын арасында эле эмес, жалпы мындан мектепти 10, 26 тургай 30 жыл мурда бүтүп кеткендердин арасында дагы майрам болуп саналат эмеспи. Супер ТВ Кыргызга белгилүү инсандардын арасында сурамжолоо жүргүздү. Алар 10-20 жылдыкка даярданып аткандар, эмесе мына ошол сурамжолону көрүңүз. Мындан 10 жыл мурда мектепти бүткөн Ырчы Айпери Кубик кызы эки мектепте билим алган. Ал 25 майда бала менен болсо дагы билим берип, уядан учурган мугалимдерин майрамы менен куттуктап келгенге аракет кылам дейт. Мен эки мектепте окугам. 6 класска чейин номер 59 орто мектепте, андан соң 7-ден аяктаганга чейин бул Улуттук компьютердик гимназия номер 5 окугам. 5 гимназияны аяктаганыма быйыл билинбей эле мына 10 жыл болуп кетиптир. Канча да өзүбүздү жаш сезебиз да биз, моюнга алгым келбейт коюп. Быйыл билбейм, биздикилер негедир тынч, себеби мүмкүн баягы классташтарыбыз чачырап кеткен да. Көбү Америкада, жарымы Турцияда, бирөө Дубайда, бирөө экөө Италияда. Мүмкүн ошондуктанбы, же болбосо мына 1-2 жыл мурда бизди ушул тарбиялап, ушул уядан учурган биздин Тамара Табалдиевна эжекебиз мыкты, ушундай кыйын аял зат болчу, раматылык болуп кетти. Биздин класс жетекчибиз мүмкүн ушул жок болгондуктанбы, же баягы энеси жок балапандардай эле болуп калдыкка окшойт деп ойлоп атам да. Анан кантсе дагы мен барганы аракет кылам, өзүм да баягы бала менен болгондуктан бул бизди окуткан, бизди ушул даражага жеткирген, татыктуу тарбия берген биздин башка да баардык мугалимдерибизге учурдан пайдаланып ыраазычылыгымды билдирем дагы. Ошол майрам күнү барып куттуктаганы мен аракет кылам. Бирок өзүңүз жеке эле? Жеке эле, себеби айтып атпаймынбы, биздин классташтар чачырап кеткен, ошондуктан баардыгыбыз топтолушубуз бир аз кыйын болсо керек деп ойлойм да. Ырчы Миньора Рахимжанова мектепти 9 класс окуган. Быйыл мектепти бүткөнүнө 10 жыл толгон ал классташтары менен көрүшүүгө кызуу даярданып атканын белгиледи. Мен Талас областына караштуу Манас район Покровка айылында окугам. 9 класс бүтүп, анан шаарга келип Мураталы Курункеев атындагы музыкалык окуу жайга тапшыргам. Азыр кудай буйруса 10 жылдыгыбыз өтөйүн деп жатат. Бизде негизи класста балдар аз, кыздар көп. Балдар адашпасам 5 бала болушу керек. Кыздардан где-то бир 20 кыз окуйт да. Эми буйруса деп жатабыз, азыр 25-инде барып өзүбүздүн мугалимибизге белек берип, кыздар балдар менен ошол өткөн бала чагыбызды эстеп, окуганыбызды эстеп, буйруса майрамдап келейин деп жатабыз. Мен негизи орус классты бүткөм. Ошондуктан бизде мынчалык бир кыргыз класстай болуп чоң бир айылга белек жасоо андай деле ойлонгон жокпуз. Негизи мугалимибизге бир жакшы белек берип, анан классташтарыбыз менен көрүшөлү деп ошондой бир чечимге келгенбиз. 10 жылга чейин ушул убакыт аралыгында 11 класстан бери жолугуп турасыздарбы, же азыр жакында биринчи жолу жолугасыздарбы? Шаарда окуган, шаарда жашап калган классташтар менен жолугушуп турабыз. Менин концерттериме кандайдыр бир жакшылыктарга келип турушат, ооба, колдоп келип турушат. Айылдагы балдар, негизи бизде балдар аз болгондуктан ошого карабастан орус класстар негизи мындай бир шан шөкөт өткөрүшпөйт. 10 жылдыкты мындай бир өткөрбөйт деле да. Биздин балдар болсо аябай мындай активный балдар, аябай жакшы балдар. Ошондуктан аз болсок дагы силерди сыйлап чакырып атабыз деп чакырып жатат. Эми азыр даярдык жүрүп атат. Даярдык болгондо 10 жылдык, 20 жылдыктар абдан бир сонун шөкөттөлгөн кийим кийип барышат, алдын ала даярданышат да. Сиздин ошол пландагы даярдыгыңыз кандай? Негизи меники 26-сында бул жакта концерт, чоң бир музыкалык проект Кош жылдыз деген, ошого даярданып жатам. 26-сына бул жакка мен жетишип калышым керек. Ошого мен костюм даярдап аткам. Ошол костюмду албетте 25-инде кийем деп даярданып жатабыз. Ал көйнөк эмес. Көйнөк эмес, башкача мындай классика стилинде болот буйруса. А бирок балдарыбыз анчалык деле мындай узун 5 метр көйнөк кийип келбеген.
Жан болуп калса, жүдөп каласыңар деп айтып атат, бирок ага карабастан даярдыктар жакшы. Кыргыз шоу дүйнөсүнүн өкүлдөрүнүн арасында мектепти 10 жыл мурда аяктагандардын катарында ырчылар Самара Каримова, Аяр Асель Кадырбекова, Жебе тоонун мурдагы солисти Медер Сагынуулу, Чоро тоонун вокалисти Нурболот Теңизбек, тамашоочулар Кубаныч Курманбеков, Рүстөм Аскенов, спортчу Канат Келдибеков жана башкалар бар. Ал эми Мирлан Баеков бул майрамды өзгөчө күтүүдө. Мектепти аяктаганына 20 жыл толгон ал атайын ушул мааракени Утурлай 82-лер деп аталган ыр жаздырды. Ал аталган ырды жалпы тең туштарын, классташтарын майрамы менен куттуктап, ыр белек катары сунам дейт. Окуучулук күнүбүз биздики Токтогул районуна караштуу Торкен деген айылда өткөн. Ал жакта 9-нчу класска чейин окугам. Анан бизден быйыл 20 жылдык болуп калыптыр. Билинбей эле мурун 20 жыл, биз 11-чи класста окуп жүргөндө же 11-де бүт жаңы бүткөндө 20 жыл тарабы чоң эле киши көрүнчү да. Анан быйыл негедир таң калып мен дагы көрсө жаш эле турбайбы деп азыр өзүм өзүм мынанып отурам. Андыктан быйыл бизде Токтогулда негизи Токтогул районунда 20 жылдык, 10 жылдык дегендер аябай күч алган, башка райондорго караган салыштырмалуу же башка областтарга салыштырмалуу. Анан бизде мектепке бир нерсе кылат, биз быйыл 82-лер 20 жылдыктар биздин Торкен деген айылда кирип барып жатканда Торкен деген жазууну жаздырдык. Анан мечитке азыр бир жардам кылдык, мектепке жардам кылдык деген иш кылып. Жазуунун ачылышын өзүңүздөр жасап келесиздерби? Жазуунун ачылышын эртең барып туруп буюрса ачылышын жасайбыз. Эртең жолго чыгабыз буюрса. Азыр бүт баары даяр болуп бүтүптүр, мага айтып атышат. Ошол буюрса. Мирлан мырза, 82-лер деген ырыңыз жарык көрдү кече жакында эле. Бул ырды дагы өзүңүздүн классташтарыңызга арнасаңыз керек. Ырды 25-чи майдардайсызбы? Ырды бул мындай болду да. Жылысбек Абдыраимов деген дос балам бар Жоролордо. Ошол жигит WhatsApp'тан өзү ыр жазат да, менин ырларым көбүнчө ошол жазып жүрөт. Анан мага 3 куплет кылып ыр жазып турган каразамчыда оонго ылайыкты да. Анан түнү менен отуруп эле кече түнү менен отуруп оон чыгарып аранжировкасын, колос полосун баарын бир түндө чыгарып ырдап туруп анан бүгүн жарыкка кетирдик. Эми баргандан кийин бир жалпы 82 кыргызстандык жалпы 82-лерге арнадым. Анан ошол менен бирге менин 82-жылкы 99-жылы бүтүргөн менин жалпы классташтарыма арнаптым. Барганда ырдайбыз албетте. Анда эмесе биздин көрүүчүлөр үчүн ошол эксклюзивдүү ырдын эки сабын ырдап берип койбойсузбу? Кандайсыңар 82-лер, күн да келди эми кезигер, жолугушу болот мектепте, жаркып көңүл, жаркып көңүл, жаркып көңүл, сырлар чечилер деп жүр. Актер Данияр Жанжигетов да мындан 20 жыл мурда мектепти аяктагандардын катарында. Ал бул майрамга классташтары менен биргеликте 3 жылдан бери камданып келатабыз дейт. Көз ачып жумганча 20 жыл өтүп кетиптир мектеп бүткөнүбүзгө. Кудай буюрса менин бара турган жерим негизи эле Сыгатар районундагы Өтөгөн айылында акын сатирик жазуучу Жапар Кулалбаев атындагы орто мектепти 1999-жылы бүткөм. Биз негизи эле бул 20 жылдыкка 3 жыл мурун эле даярданып койгонбуз негизи эле. Ошондо алчуларды алып, сойчуларды даярдап, кудай буюрса классташтарым кайра күнүгө кечинде чалып атышат, эмне болдуң? Анткени чыгармачылык адамдын 20 жылдыкка барышы да кыйын экен, анткени негизи эле классташтарым той аштарынан көп калып калам да. Анткени бизде ненормированный жумушта туруп туруп гастрольго айдап салат, фестивалга кетесиң, ошо болоор күнү спектакль болуп калат. Анан кудай жалгап 25-инде да бизге спектакль коюп салыптыр. Эми кандай эмеде окуяда болом билбейм. Эми эртең менен эрте барып мектептеги жанагы линейкасына катышып анан келет окшойм деп ойлоп атам. Анткени бизде да азыр параллельно жаңы спектакль чыгып атат. 3 жылдан бери даярданып атабыз деп айттыңыз. Ошондо мисалы согумду кулун кезинен баштап эле багып келаткан окшойсуздар, э? Ооба, эми ошондо эле биз ушул жагынын кичине акылдуураак кылып турбуз да. Анан кээ бирөөлөр айтып атышат да, кээ бирөө жерде угуп атам 20-30 миңден чогултуп атышыптыр. Анан албетте 20-30 миңден кыйыныраак да. Анан биз 3 жыл мурун 3 миңден чогултуп 12 бала, 5 кой, анан бир эме
кулун тай алып койгонбуз да. Анан кудай буйруп эртең саат 12-де батага чакырып атат, аякка да бара албайбыз. Бирок кудай буйруса беришсин берип жиберем го, анан барганга аракет кылам эми барып эртең менен клиникага чыгып мугалимдер менен учурашып, белек бекчелерин берип алып, анан кайра келип спектакль ойноп, анан кайра барамбы билбейм аны. Азыр айта албайм да. Дүйнөлүк эрт аймаш федерациясынын президенти Руслан Кыдырмашевдин окуучулук күндөрү Бишкек шаарындагы номер 39 мектепте өткөн. Ал 20 жылдан бери көрүшө элек классташтары көп экенин, алар менен көрүшүүгө куштар болуп турганын айтат. Негизи окуучулук күндөрүн жөнүндө айта кетсем, мен өзүм 39 орто мектебин аяктап бүтүп, 39 шаарда Бишкек шаарынын 6-кылчы илчи районунда баягы турат дегендей, мындай ойлоно келсең, ойлосоң көчө эле мектепти бүткөндөбүз, бирок өзүбүз таң калыш менен кабыл алып турган кезебиз болуп атат. Бүткөнүбүзгө 20 жыл аралык өтүп кетиптир. Мен ойлойм, эми 25 майда биз ушу мектепке барып, бизди чоңойтуп өстүрүп, бизге акыл насаатын үйрөткөн, билим берген мугалимдерибизди куттуктап, канча жылдан бери жолугушпаган классташтар менен жолугуп бир жакшы бир чер жазып сагынычты таратабыз деген бир жакшы оюбуз бар. Биздин даярдануубуз кандай? Биздики баягы ар бирөөнүн дагы WhatsApp бир группасы бар экен. Ошол WhatsApp группа деле эмне белек алабыз, каяка барабыз, анан бүткөндөн кийин кайсы ресторанга барабыз, кайсы мугалимдерибизди бөлбөстөн, таарынта албастан биздин белектерибизди беребиз деген эле сүйлөп талкуулоолор жүрүп атат. Анан бул негизи ушунча классташтарыбыздын арасынан биз, мен айтар элем, көп 20 жылдан бери көрүшпөгөн классташтарыбыз дагы өтө көп экен. Басымдуу бөлүгү 20 жылдан бери көрүшө элек экенбиз. Анан баягы айтылгандай эле эми баягы ачылуу аземдерине биз катышкан, мен ойлойм, биз барсак бир чоң эле кишилер чыгып аткан деп от болуш керек. Мен деле болсо айткым келип атат, биз деле силер менен теңбиз, бирок айтылгандай эле в душе жүрөгүбүздө силер менен теңбиз, бирок аралык 20 жыл бүткөнүбүзгө, баягы 20 жыл аралыгы өтүп кетиптир. Ар бирөөнө биздин бүтүрүүчүлөргө мен ойлойм каалоо тилектерибизди айтып, ушу мектепке болгон бир кандайдыр бир бизден жардам кылып, кандайдыр ушу мектепке бизден бир белек таптылабыз деген азыркы сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Дем театрынын актёру Жеңиш Смановдун да мектепти аяктаганына быйыл 20 жыл толду. Ал аталган мааракени уюштурууда режиссерлук кызматты аркалап атам дейт. Өзүм негизи нарындан бүткөм, а бирок үч жерде окугам. Ошол классташтардын баары мени аябай чакырып атышат. Биринчи окуу жайы 6-кылчы класска чейин окуган жерим биринчи бир жыл мурун эле чакырып койгон, андан кийин бир шаарда окудум, шаардагылар чакырып атат. Анан баарына жетишкенге аракет кылып атам, буюрса. Биринчи окуп бүткөн жериме Нарынга барам албетте, Кочкор районуна Сөңкөл айыл орто мектебине барып, ал жерде биздин 20 жылдан бери көрө элек кыздарыбыз бар, алар менен баарлашып, сүйлөшүп дегендей өзүбүздүн эжелер агайларыбызга чакан белектерибиз бар, даярдап койдук. Ошолор мугалимдерибизге бизди окуткан, ошолордун баарына салт боюнча берилет экен өзүбүздүн белегибизди берип кайтсакпы деген жакшы тилектер бар. Мугалимдериңиз менен байланышыңыз барбы? Биздин бала деп сыймыктанып турушса керек сиз менен. Эми ошол себептен болуп атса керек. Анан баягы негизинен уюштуруу жагы биз эркек балдарга жүктөлөт экен. Анан маданият эме жагын, ушу ырчы чорчу жагын баарын мен өзүм мойнума алып алгам, баарын мен алып барышым керек болуп атат. Баарына ыр жазганга эме кылдым, бизди окуп кеткен эже агайларга, ар бир классташтарыма өзүнчө бир оригиналдуу ырларды даярдаганга аракет кылдык. Буюрса эми ошолордун баарына бөлүштүрөм, өзүм дагы бир ыр саптарды эжелериме айтып берем, анан баардыгын мен эме кылып атам да, режиссер деп айтып атам буюрса. Ал эми 20 жыл мурда мектепти аяктаган ырчылардын катарында Клара Алибекова, Аида Кулоева, Гүлзат Мамытбек, актер Арнис Кыдырмашев жана башкалар бар.